Ставки на спорт! 1xBet! Большие выигрыши! 1xBet! Быстрые выплаты! 1xBet! Надежный букмекер! 1xBet! Букмекерская компания. Бул жерде, бул имаратта, сиздер жакшы билесиздер, легендарный парламентте отурган биринчи, экинчи созывдагы депутаттар иштешкен. Бул жерде, мына бул жерде легендарный парламенттин депутаты Мыктыбек Юсупович отурат. Биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү, алтынчы созывдун депутаты Иса Шешенкулович отурат. Мен бул жерде маселе көтөргүм келет. Бул парламент жөнүндө мен сөз кылгым келет. Эгерде карасак, ушу легендарный парламенттен баштап жылына 130-150 мыйзам долбоорун кабыл алчу. Биз дагы ушул вазифаны аткарып келатабыз. Бирок бүгүнкү замандын талабына балким биз башка нук менен кетиш керекпиз деген ойдобуз. Акыркы кезде өзүңүз көрүп атасыңар, парламенттин аброю боюнча мындай жаман көрсөтүү боюнча аябай күч алууда да. Биз дагы ушул боюнча өзүбүздүн сөзүбүздү айтпасак, анда бул туура эмес болот. Мына бизди ар кандай сөздөр менен бизди критика кылат: акча жеп атышат, тигиндей кылып атышат, бул кылып атышат. Эгерде калыс үчүн карасак, пара менен кармалгандар ким? Аткаруу бийлигинин өкүлү. Сейфтен чыккан акча кимден чыгып атат? Аткаруу бийлигинин өкүлү. Тендер жүргүзүп аткандар, ал жерде ар кандай мындай коррупциялык элементтерди көрүп атабыз. Ким? Аткаруу бийлиги. Мындай мен карасам, баягы бизди, парламентти башка ойго бургусу келип атат да. Өздөрүнөн кетип, биз жака бургусу келип атат да ойлорду. Эң негизги курал бул соц тармагы болуп калды. Мына соц тармагында ар кандай сөздөр, ар кандай жалган жалалар айтылып атат. Бүгүнкү күндө президенттин сөзү же указы, чечими, өкмөттүн расмий түрүндө, өкмөттүн чечимдери, Жогорку Кеңештин расмий түрүндө чечимдерине ишенбей, соцсеттеги жалган жала, фейктерге мына бүгүн ишенип атат. Урматтуу коллегалар, бул жаңы бир идеология жаралып атат да. Эми соцсеттер азыр өнүгүп атат. Бир жагынан бул жакшы. Бул жерден биз сөздүн эркиндиги, маалыматтарды тез алыш үчүн мындай жакшы, ыңгайлуу шарттар түзүп берди. Бирок экинчи жагынан, сиздер өзү жакшы билесиздер, жалган жала, фейктер, мындай туура эмес маалыматтарды тарашы аябай мындай күч алууда да. А эртең мына парламенттик шайлоо келатат. Эртең парламенттик шайлоодо кандидаттардын аброюна, негизи биздин жарандарыбызга туура эмес маалыматтар жеткизип, мына ушул маалыматтар менен жашап калабыз. Ошол жерде коркунуч бар. Ошон үчүн бул мыйзам, мына шайлоо мыйзамдарын дагы бир кысыра карап чыгыш керекпиз. Мына фейктер чыгарып атат, өзүнүн атын так жазсын, өзүнүн сүрөтүн так койсун. А жоопкерчилик кайда? Фейк маалыматтарды берип атат дагы, жоопкерчилик эч кайда, эч кандай жок. Ошол жерден жоопкерчиликти биз тартайлык. Мыйзам менен киргизебизби же башка токтомдор менен киргизебизби, мына ошол иш чараларды жүргүзүш керек. Урматтуу коллегалар, биздин комитеттин аталышында мамлекет түзүлүш. Эртең ушундай фейктер менен жашап калсак, бул мамлекеттин түзүлүшүнө доо келет. Бул эртең жакшылыкка алып барбайт, урматтуу коллегалар. Эртең жетинчи чакырылыш келет, урматтуу коллегалар. Эртең ушул парламент кандай келет? Сабатсыз парламент келип калышы мүмкүн. Ошол парламент бизди эртең башкарат. Кимдер бизди башкарат? Билими барбы, илими барбы? Ошол жагын да карап коюш керек да. Мына коркунуч бар. Эртең Мыктыбек Юсупович окшогон аксакал юристтер келбей калышы мүмкүн. Эртең тажрыйбалуу мугалим, тажрыйбалуу врач келбей калышы мүмкүн. Эртең ошого окшогон келбей калса, анда эмне болот парламент? Базаркомдор келет, тиги келет, бул келет деген сөздү айткым келет да. Биз өзүбүздүн парламенттин аброюн, мына биздин комитет мындай өзүбүз тиги комитеттен кийин отуруп калып, рабочий топ түзөбүзбү, бир өзүбүз сүйлөшүп, кандай кылабыз, кайсы мыйзамдар, кайсы токтомдорду, кайсы иштерди жасайбыз, кайсы стратегия аткарабыз, заман талабын биз башка нук менен кетиш керекпизби же 130-150 мыйзам долбоорун кабыл албай, а конкреттүү кыскартып, мыйзам долбоору ушу керектүү. Эксперттерди чакырайлык, ошол эле фейктерди чакырайлык, анда бул жерде сүйлөшөлүк, эмне керек деп. Парламентке жардам берелик. Парламенттин мындай отурганда, төрдө отургандар, балким, алардын тажрыйбасы жетпей атат, балким, алар силерден суранган жок. Мен, мисалы, менден суранган жок. Мына мен силерден суранып атам, ушу парламентте алтынчы созукту аягында, жок дегенде кийинки жетинчи созукка да бир туура нукка бара турган кадам таштайлык.